Аймақтардағы спаларда су үшін төлемдер спаларды өнікіруге жетішпейді. Бізді бюджетіміз аз болғанынан 850 мың сом бюджетім бар өзі. Лекін шу мұрапларды ішлетіш, ойлы беріш бізді жіндей мұғамма болып болады. Бюджетіміз жетішмейді. Андықтан ирригациялық схемалар доңдығы, су сақтығы, бассейндерді құруға дайыма қошымша насие алу менен өніп келішеді. Каналларды орнату үшін дүниелік банктен 3 миллион қайтарымымыз бар. 400 мың сомлық немеге кредитке қайтарым болуш керек болады. Онда біз ешқандай іш қыла алмай қалыппыз. Бірақ насияларды қайтарып беру дайым қиыншылықтар да жаратып келген. Анткени диқандар алған суусу үшін дайым эле ақы төлөшпөйт. 2014 жылдан тарта асир сапасы үшін төлемдерді чогултуунун жаңы механизмдер ишке кирди. Ал диқандар менен алдын ала келишим түзүү. Келишим түзсө анча пайда беришин биз ойлоп көрүп, ар бир алтынын мүчөлөрү менен келишим түзүштү. Boshladik, kelishim tuzishda jariya berib turib, shu AOP'ga mucha bo'lsalaring, boshqacha narxda, arzon narxda mucha bo'lmagan bo'lsalaring, qimmat narxda bo'ladi degan jariyalarni izdik. Bunday shartda kelishim tuzgan dehqonlarga arzon va kezeksiz suv berib, ularning huquqlarini 100% qo'rqoq qaralgan. Kelishim tuzdik. Murda tuzmagan vaqtinda, o'z vaqtinda suv olish qiyinroq bo'lgan. Hozir келишим түзгөндөн кийин вактыда биз акчасын төлөп койдук суудун. Анан суу нормально алдык. Жеримизге картошка экти кирди, 7 тонна картошка алдык, 30 сотук жерimiz бар үй бүлөбүз менен. Келишим түзүү оң натыйжа берип, жыйынтыгында сыпага мүчө болууну каалагандардын саны жогорулады. 40 сотук жерим болсо, 400 сом акчаны төлөп койсом, каалаган маалында суу алсам болот экен. Келишим жок болгон үчүн быйыл кыйла кыйынчылык туудурду. Эгер мен келишимди бузган болсом, мага сууну берүүнү токтотот экен. Алар тараптан бузулуп, өз баарында сууну алып келбеген болсо, аларга өзүнчө чара колдонуп, биздин баягы жоготкон түшүмүбүздүн немелерине булар өздөрүнчө кандайдыр бир жардам бергенге аракет кылат экен да. Аталган сыпадан 300дөн ашуун дыйкан суу алат. Мурдагы жылдары төлөмдөр болгону 40% түзсө, быйыл бул көрсөткүч 70%га жетти. Мурун суалган жокпуз, бизге суу жетпей калды, түшүм болгон жок дешип, ар кандай шылтоолорду айтышып, төлөөдөн качышчу. Ошо келишимдин негизинде өздөрү келип төлөп жатышат азыркы күндө.